Ассалому алейкум, ардактуу айымдар жана мырзалар, сүйүктүү теле көрүүчүлөр! Кутмандуу кушуба кечиңиздер менен, улуу урматтуу кыргыз калкым! Мынакей, сиздер менен туп туура бир жумадан кийин кайра кезигишип атабыз. Салам, Кыргызстан теле берүүсү ар дайым сиздер менен, андыктан бизден эч жака алыстабаңыздар. Анда болсо, бүгүнкү биздин кечебизде, бүгүнкү эфирде сиздер менен кино жөнүндө кененирээк сүйлөшмөкчүбүз жана ошондой эле кыргыз киносуна көптөгөн пайдасын алып келген кыргыздын атактуу инсандары бүгүн бизде конокто болмокчу. Ошондой эле, туугандар, кызыктын баары алдыда демекчибиз. Сыналыңыздарга жакыныраак отуруңуздар. Салам, Кыргызстан, биз баштадык. Сакта деп өзүң берген жалгыз сүрөт сакталуу ошол бойдон менде жүрөт. Тиктешиң тамашалап турган өңдү. Неге сен, неге сен, неге сен түштүң экен күлүмсүрөп? Неге сен, неге сен, неге сен түштүң экен күлүмсүрөп? Күлкүңө шектүү карап күткөн жүрөк сезимге бир башкача ой түшүрөт. Өкүнөмүн сен кайрылбай кеткениңе, калбай деп, калбай деп, калбай деп эч болбосо менден бирөө, калбай деп, калбай деп, калбай деп эч болбосо менден бирөө. Өппөдүм мейли, өппөйүн өкүнүчкө. Мени алдап, түшүмө окшоп кеттиң жөнөм. Байкатпай мурдагыдай жүргөндүрсүң. Башкалардын, башкалардын, башкалардын жүрөгүнө башың жөнөп. Башкалардын, башкалардын, башкалардын жүрөгүнө башың жөнөп. Эгерде бирөө болсо менден бөлөк, жетитип сүрөтүңдү жөрдөмөк. Мен тытпайм, күнөө сенде, сүрөттө эмес. Сүрөтүң, сүрөтүң, сүрөтүң жүрө берсин күлүмсүрөп. Сүрөтүң, сүрөтүң, сүрөтүң жүрө берсин күлүмсүрөп. Азыр биздин бүгүнкү коногубуз ким дебейсиңби? Кыргыздын биринчилеринен болуп туруп келаткан, кыргыздын киносуна көптөгөн жашоо берип, кыргыздын чыныгы кинолорун тартып келе жаткан, бизде атына заты жарашкан, сулуу десең Мен сулуу, билдим, бою мен узун билдим, десең мен узун. билдим. Сулуу, бою узун, кыргыз киносуна жан берип аткан дегенде эле мен түшүндүм ким экенин. Ооба, ким? Эрнест Абдыжапаров деген байкебиз экен. Ошо келиптирби, байке? А сен кимди айтып атасың анан? Мен, ооба, ошо байкени айтып А атам. сен? Ооба, достор, сүйүктүү теле көрүүчүлөр. Салам, Кыргызстан кечки шоу программабызда бүгүнкү темасы кино. Кино бул өзүнчө чоң дүйнө. Мисалы үчүн, кинону деңиз десек, азыркы чыга турган мейманыбыз ошол деңиздин акуласы. Кинорежиссер Эрнст Абжапаров мейманда, кол чабыңыздар менен тосоңуздар. Эрнст мырзага дагы бир ирет кол чаап койсоңуздар. Учурашалы, саламатсызбы, кандайсыз, куш келип алдыңызбы? Ассалому алейкум, агай. Валейкум ассалам. Учурашып алалы, алтындай убактыңызды бөлүп келдиңиз, сизге ыраазычылык билдиребиз. Силерге да чоң рахмат чакырып койгонуңарга. Куш келипсиз биздин түнкү көрсөтүүбүзгө. Бысымыла деген эле сиздин өзүңүздүн мындай чыгармачылыгыңызга, ушул ийгиликке жеткениңиздерди бир сыйра элдерге өз оозуңуз менен айтып берип койбойсузбу? Эми мен баягы ар ким ар кандай болуп кесиптерин тандап келет да, мен ушул бир 12-13 жашымдан эле ошо режиссер болом деп айтыптырмын. 8-9 жашымда киного тартылам дептирмин. Анан ошондон баштап, ошо кинорежиссер болом деген ойду айтылгандан баштап, бир 20 чактуу кесипти алмаштырдым. Бирок акыры ошол, мисалы, киного жеткичекти ушул өмүрүм ушул эңсеп жүрүп эле өтүп кетеби деген арманды болуп жүрүп, акыры жеткенде, жашоо ушундай турбайбы деп, мына акыркы ошо 22 жыл ушул бактылуу өзүмдүн ушул сүйгөн бир чөйрөмдө эмгектенип атам деген бир жашоонун Эми ичинде. Кыздын жашын сурабайт деп коет, эми жигиттикин деле сурап койсо болобу, канчадасыз? Мен да ошону кызык болуп аткан. 20 жылдан бери дейт, андан соң байкебиз, агайыбыз 20дан ашык жумуш алмаштырыптыр. Биринчи жашыңызды айтып кетсеңиз, андан соң дароо эле экинчи суроону сурап кетели. Эми кыргыздар айтып коет, 55тин тамагын ичип атам деп койсом болот. Жак жаш эле көрүнөсүз го. Сиз мындай сыртыңыздан караганда 45тин эле жашында көрүнөт экенсиз. Рахмат. Келиңиз, азыр сизден сурап кетели. Кино сферасына киргенге чейин, өзүңүздүн жакшы көргөн кесибиңизди баштаганга чейин 20дан ашык кесип алмаштырдым деп атасыз. Эми 20нын баарын азыр айтууну суранбайбыз, бир оригиналдуу кайсы кесипке ээ болдуңуз, ошону бир кыскача айтып кетсеңиз. Эми садикте музыкант болдум, таксовать эттим, үй салып, стройкада иштеп жүрдүм, плотник бетонщик деген немем, кесибим бар. Андан тышкары повар да болуп иштедим, официант да болуп иштедим, Россияга барып бал сатып көрдүм, кафе барды аренда кылып жүрдүк. Сиздики 20дан ашып кетет экен, болду, болду. Ишендик. Жигитке 70 өнөр аздык кылат демекчи, демек, дагы ушу өнөрлөрдүн санын көбөйтүп аткан турбайсызбы? Эми ооба. Я мындан ары жалаң кино. Негизи мен өзүмдү ушул кинорежиссер деп айткан качан айттым? Мен ушул айыл өкмөтү тарткандан кийин, ошондо мен өзүм кинорежиссермун деп айттым. Сценарийни ким жазып берет сизге же бирөө, өзүңүз жазасызбы? Өзүбүз жазабыз. Өзүңүз жазасыз, э? А киного тандаганда, мисалы, сиз көбүнчө могу Элина Абай кызы, э, сиз ошону элге жаркыратып чыгардыңыз да. Анан ошо Элинанын ордуна бизди деле чакырсаңыз болбойбу же биз аны аткара албайбызбы? Жок, ал менден деле болбойт. Мисалы, мен элдин арасынан деле издебейм. Мисалы, күнүгө мага бир беш алты киши сөзсүз түрдө мени киного тартчы дейт. Мен айтам, менден эмес, бул кудайдан дейм. Анткени маңдайыңа ошол жазылып турса, ал сөзсүз түрдө мен тартпайм деген күндө дагы тартылат. Ага мисалы, менин бир иним бар, аябай таланттуу, ошол көп кинолорума тартылам деп келатып эле, жолдон келатып эле майлап жууп эле, ошодон съемкага жетпей калат. Бул негизи сиздин баш аягы менен жанагы элге жакшы таанылган кинолор же болбосо таанылган элек кинолоруңуз, общий жалпы саны канча кино тарттыңыз? Анан эң сизге жакын эмеси, дагы бир суроо, Боз салкын, э? Боз салкынды сиз тарткандан кийин, жанагы биздин азыркы жаштар Көк салкын деп кино тартпадыбы? Ошо Көк салкын сиздин жиңизге тийеби же сизге жагабы? Так, мен биринчи суроосуна жооп берейин. Бир 30-40ка жакындап калды кыска метраждуу, жанагы документальный, короткометражный, игровойлорду, сегиз толук метраждуу, эки, даже тогуз толук метраждуу, анан бир сериал Казакстандан тартыптырмын. Ал эми Көк салкынды болсо, ал Тилек менен Камчы, булар ошол таанышкандан баштап жуурулушуп калганбыз, мастер классымды бүтүрүшкөн. Анан ошол баштаганда эле ошо Боз салкындын экисин тартпайлыбы деп артыман көп чуркашты. Сценарийин да жазып келип мага көрсөтүштү. Анан мен айттым да, мен ошол Боз салкындын деңгээлине жете аламбы, жете албаймынбы, ошондон төмөнүрөөк болуп калса кандай болуп калат, мен элдин алдында уят болбоюн деп туруп баш тарткам. Анда алар уруксат сурашты. Анда биз анда Көк салкынды тартсак болобу деп сценарий алып келгенде, мен батамды берип, ошондон А мындай баштап, сизден жакшыраак кинолор тартылып кеткенде, мындай ар бир адамдын эмеси болот го, мындай ич тарлыгычы, ошондо ичиңиз күйбөйбү башка жакшы кинолор тартылып калса? Мен билбейм, мен ушул мен болгон тилегим ушул кыргыздын киносу өнүгүп. Тим эле дүйнөнү дүңгүрөтүп кетсе, анан мен чамам жетпей аткандарды ушу жаштар мен жасай албай калган нерсени жасаса, менин тең туштарым ушундай чоң бир деңгээлдерге жетсе, ошо кыргыздын киносу дүңгүрөсө деген тилегим 100% ошо менен алек. Анан эгерде менден кыйын чыгып атса, мен кубангандан башка эч кандай сезим Айлам Батаңызды жок гана башка бересиз, дегенсиз, э? Кубанып эле турам. Кубанып гана турам дейсиз. Албетте. Негизи чет өлкөдө түрдүү кино сыйлыктары бар. Кыргызстанда дагы болуп жаткан биз «Ак илбирс» кинофестивалин билебиз. Ошол жөнүндө бир аз маалымат берип кетсеңиз. Бул баягы улуттук сыйлык деп коет, фестиваль деп да койсок болот. Албетте, бул майрам чоң. Анан мунун мааниси жылдан жылга аябай чоңоюп баратат да. Мисалы, эгерде учурунда «Кулагер» деп казактар баштап келип токтоп калган болсо, ал эми өзбек, таджик туугандарыбызда андай болбосо, орустарда эки ошондой номинация бар: бирөө «Ника», бирөө «Золотой орел» деп коет. Биздин эң негизги максатыбыз ушул болду: баягы 11-жылдан баштап кинобуз аябай кинотеатрларга чыгып, эл ага баштабадыбы, ошондо мындай баягы бир сапатын көтөрө турган, бир деңгээлди көрсөтө турган бир үлгү катары ошо арасынан тасмаларды тандап, ошо сыйлык ыйгаралы дегенден улам чыккан. Быйыл мына төртүнчү жыл болуп атат. Төртүнчү жыл болгондо дагы биринчи жолу эл аралык деңгээлде өткөн атат, анткени биздин жаңы номинация кошулду, «Борбор Азиянын эң мыкты тасмасы» деген. Мына өзбек туугандарыбыздан, таджик, казактардан бирден кино тандалып келип, аны ошо карай турган болдук. Жана дагы «Дүйнөлүк киного өзүнүн салымын кошкон» деген бир номинацияга, өзүңөр эсиңерде болсо керек, Сүйүнбек Кулчоков ойногон «Жетинчи ок» деген тасма тарткан Али Хамраевка ошого татыктуу болуп, ошол келген жатат. Анан андан тышкары, менин оюмча, бул майрамдын даңазасы, менин оюмча, бул кыргыз киносунун сапатын көтөрө тургандай бир чоң ыкма болуп атат. Себеби бул жерде баардык тармакты илип атабыз: мыкты монтажер, мыкты композитор, мыкты актер, мыкты актриса дегенде, ошол наамга жетебиз деген биздин жаштарыбыз бүгүнкү күндө өздөрү эле баягы кинону прокатка чыгып туруп, ошону акчаны кайтарып алуу максаты эмес, ошол бир жерине илинип калсак дегенде, демек, арасынан мыкты актерлорду чакыра баштайт, мыкты композиторлорду, операторлорду. Ошентип биздин кыргыздын кинонун сапаты жогорулап тура турган бир А чоң. Эмне, кечирип коесуз, эмнеге «Ак илбирс» деп аталып калган? Башка ат айтсак болбойт беле? Биз баягы учредительдербиз, сегиз режиссерлор чогулуп алып, ошонун эметкенде ар ким өзүнүн атын жазган. Ошол атка жазганга анан добуш бергенбиз да. Добуш бергенде ар кандай ат болгон. Мисалы, мен «Аламан байге» деп койгом, Темир Бирназаров «Кызыл алма» деп койгон. Ошондойдун арасынан анан «Ак илбирс» көбүрөөк добуш алып, анан жеңип кеткен. Чоң ыраазычылык билдиребиз. Эрнис байке, башыңыздан өткөн бир кызыктуу окуялар жөнүндө айтып берсеңиз. Эми кызыктуу окуялар ушул эл арасында көбүнчө Эл болот. арасында. Анан кызыктуусу ушул да, баягы отурган жерде же болбосо маршруткада тамак ичип аткан жерде ошону аябай таанышат да. Сиз да маршруткага чыгасызбы? Машина бузулуп калганда ошо маршруткага деле отура беребиз. Анан тааныганда да мындай таанышат да. Бир жолу тамак ичип отурсак, бир аял жаныман өтүп кетип: «А, сиз кино тартасыз да, э?» — деди. «И, ооба», — десем, «Ооба, Геннадий Базаров», — деп коюп кетип калды. А бир студенттердин арасына кетип калсам, кыздар кыйкырып атат: «О, Рысбек Жабиров!» — деп кыйкырып атышат. Ал эми бир жолу келинчегим экөөбүз көлдө эс алып атабыз. Эс алып атсак, анан неме келип калды, бир фотограф келип, төбөсүн жетелеп келип, анан эч ким түшпөй атат, баары эле соткаларына түшүп, анан бирок төбөсүнө кызыгып, анан уруксат сурашты да: «Төбөнүңүздүн жаныңыздан түшсөк болот», — деп. Анан «50 сом» деди. Анан элдин баары анан төбөнүсүн пайдаланып, өздөрүнүн соткага чалып, ага 50 сом берип атат да. Ошол маалда эле тияктан бир үч кыз таанып калып, анан чуркап келишти да. Анан айтып атпайбы: «Эрс байке, сиздин жаныңыздан түшсөк болобу?» — десем, келинчегим айтып коет атат: «50 сом», — деп атпайбы. Ал эми, Эрнст мырза, акырындан биздин маегибиз соңуна чыгып баратат. Азыр кызыктуу бир оюн болот, бирок ушул оюнга чейин биз сиз менен салтка айлантып, бир селфи сүрөткө тартып түшүп алалы, анткени «Салам, Кыргызстан» кечки шоу программабыздын официалдуу баракчалары социалдык тармактарда, Facebook, Instagram жана Одноклассниктен бизди көрсөңүздөр болот. Жана албетте эле биринчилерден болуп азыр тартылган селфини кирип көрүп, лайк жазып коюп, анан комментарийди күтмөкчүбүз. Келиңиздер. Айфонго түшөбүзбү? Айфонго мен көрүнүп атамбы, көрүнбөй калдымбы? Сиз көрүнүп атасыз. Келип атат. Бир, эки, күлөбүз. Дагы бир тарт, дагы бир тарт, начар болуп калды окшойт. Жыйынтыктоочу суроо дейли, Эрнст мырза. Кыргызстан бул сиз үчүн эмне? Кыргызстан бул мен негизи эле мен үчүн бул аалам. Бул Кыргызстанды айтканда, бул жерде баардыгы кирет: ошол Америка, Россия, Кытай, менин бир туугандарым, ата энем, балдарым, неберем, чөбөрөм. Бул менин ааламым. Ошол ааламда мен мындайча айтканда, эрке баласымын, анткени мени эркелеткен да ушул аалам, и мен кызмат кылып аткан дагы ушул аалам үчүн. Сүйүктүү теле көрүүчүлөр, Эрнст мырзабыздын аябай көптөгөн таланттарын өзүбүз байкадык. Эрнст мырза, биз азыр кино тармагынан сынайлы десек, анчалык деңгээлге жете элекпиз, музыка тармагында да сынап эле туралы. Биз сизди сүрөтчү катары сынагыбыз келип турат, анткени жана 20 кесиптин арасынан сиз мыкты сүрөт тартат дагы деп билебиз. Шартын биз сизге азыр сахнадан түшүндүрүп беребиз кол чабыңыздар менен. Кол чабуулар менен тосолу. Негизи таланттуу инсан көп тармактан таланттуу болот. Бул сиз өзүңүз, биздин орус туугандар айткандай, доказательство болуп турасыз. Азыр биз сиздин өзгөчө талантыңызды текшерүүгө келип турат. Көрбөй туруп кандай тартат экенсиз, биз сизге айтып турабыз. Бул тараптан мен сизге реквизиттерди берейин, келиңиз, бул маркер сизге. Бул тарапта биздин татынакай мольбертибиз турат. Эң алгач бир бул адамдын башы деп ойлойбуз. Азыр бир көрүп алсаңыз болот, каякта турат, эмне турат. Андан соң биз сиздин көзүңүздү байлайбыз. Сиз көзүн тартасыз, мурдун тартасыз, кулагын тартасыз, чачын, бабочкасын, пиджагын. Андан соң кандай сүрөт болгонун чогуу байкамакчыбыз. Сүйүктүү теле көрүүчүлөр, Биринчи коомдук каналда «Салам, Кыргызстан» кечки шоу программабыз уланууда. Жылдыздуу мейманыбыз Эрнст мырза азыр көрбөй сүрөт тартмакчы. Кол чабуулар, келиңиз. Эчтеке көрүнбөй элеби? Жок, көрүнбөй эле. Канча кол көргөзүп атам? Ачып туруп айтып коесуз. Жакшы. Кандай? Келиңиз, бул тараптан мен сизге бир аз жардам берип коеюн. Бул жакта турат. Бир, эки, үч дегенде баштай берсеңиз болот. Ал эми, меймандар, даяр болсоңуздар, кол чаап койсоңуздар, биз Гүлжайна айым экөөбүз азыр дагы эмнелерин тартыш экенин айтып берип турмакчыбыз. Келиңиз, көзүнөн баштаңыз. Көзүнөн. Азаматсыз, азаматсыз, сиз деген аябай татынакай көз тартып койдуңуз, балбылдаган. Эми кашын тартабыз. Эң сонун болду. Мурдун тарталы, мурдун. Сиздин аябай мындай сезимиңиз күчтүү иштейт окшойт чамасы. Өзгөчө каш болду, япон кашы. Мурду дагы укмуш. Эми оозун тартабыз. Мурду өзүңүздүкүндөй болуп калды. Оозуну. Жакшы, жакшы. Аябай белгилүү бир инсанга окшошуп баратат. Эми кулактарын тарталы. Кулагы. Аябай сонун. Эми чачын жасап коелу. Чачы бар экен, кичине бул жактарынан чыккан чачтары бар экен. Кичине кулак жактарынан чач чыгарып коюңуз, кулактарынын могу жакта, арт жактарынан. Ошондо кимди тартып атам деп ойлонуңуз. Башына бир калпак тартып койсоңуз. Ошондо көзүнө көз айнек кийгизип коебуз. Калпак уже кеч болуп калды го. Калпак, чекелери кызгылт калпактын сүрөтүн тартып койсоңуз. Эме, прозрачный калпак. Жакшы. Азаматсыз, азаматсыз. Көйнөк тартып коюңуз. Мойнун тартып туруп, анан көйнөк тартпайлыбы, э? Мойнун тартып туруп. Мойнун тартабыз. Аябай ар бир сүрөт тартып жатканыңызда калемиңиз өзү эле чийип берип аткандай болуп атат. Көйнөгүн кандай? Чаар элекей көйнөк экен, тартып коебуз. Жакшы. Дагы эмнесин тарттыралы? Мен ойлойм, азыр жакшы болуп калды окшойт. Эми көрбөй туруп өзүңүз. Жок, дагы, Санжар, дагы бир жери калып калыптыр. Муруту калып калыптыр. Аз маз муруту бар экен. Аз маз муруту. Кол чаап турабыз. Муруту. Сиз, мен эмнеге мурутун тарт десем, сиз сакалын кош тартып койдуңуз. Билдиңиз да, э? Сакалымы да тартып. Албетте, албетте. Эрнст мырза, эң алгач азыр сизди кайра бул тарапка караңыз дейли. Көзүңүздү ачсаңыз болот. Сүйүктүү теле көрүүчүлөрүбүз, күйөрмандар, бир кол чаап койсоңуздар. Биринчи Эрнст мырзаны жакшылап караңыздар жана Эрнст Абжапаровдун автопортрети. Жок, окшош экен. Окшош бекен? Жок, окшош экен. Жакын турабыз, Эрнст байке, жакын турабыз. Келиңиз, автограф коюп берип койсоңуз. Бул мен ойлоп калдым, бул сүрөт сиздин мындай мас деңгээлиңиз сүрөт окшойт. Бул неме? Калпактарыңыз кыйшайып калган. Мисалы, Пикассо болсо ичи күймөк да. Бул эми кадимкидей эле жанагы авангардисттин. Албетте. Могу жерден Эксклюзив. бир көзүңүздү көрсөтүп коесузбу? Көзүңүз каякта турат? Жок. Көзүңүз кана? Ишсе көрсө болду да, бирөө турат. Жок, агай. Жок, агай, агай, бул деген мурду. А, мурду беле? Мурду. Мурдуңуз. Мурдуңуз көрсө жакшы экен. Жыт билет да. А, жыт билет. Жыт билет, э. Жок, мурдуңуз жыт билет, а бирок сиз алдында көрүшүңүз керек да. Көзүңүз кана? Жок, көздү силер таңып койбодуңар, ошо танган нерсени тартып койгондо. Эрс мырза, дагы бир ирет бүгүнкү мейманыбыз болуп келгениңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Келиңиз, камерабызга карап, күйөрмандарга жана албетте эле кыргыз элибизге, Кыргызстанга болгон каалоо тилегиңизди, кайрылууңузду айтып алсаңыз болот. Эң негизгиси, бүгүнкү заман мындай жаман деп айтуудан алыс болушубуз керек. Кыргыздар ушундай жакшы шартта эзели жашаган эмес, анткени мына бүгүнкү күндө кыргыздар каалаган нерсебизди көрүп атабыз, каалаган нерсени жеп атабыз, каалаган нерсени жасап атабыз. Ушуга бир кошумча бир тилек: биз кичинекей ынсаптуу болсок, ыймандуу болсок, ынтымактуу болсок, ушул үч нерсени кошуп койсок эле, менин оюмча, кыргыздай бактылуу дүйнөдө эл болбойт. Эрс мырза, сизге дагы бир ирет ыраазычылык билдирип кетебиз. Жогорку деңгээлде, мен ойлойм, Кыргызстандын, кыргыз элинин маанайын көтөрүп кеттиңиз. Сонун оюндан соң атайын сиз үчүн Демөөрчүбүздүн белегибизди камдап койгонбуз. Кол чабыңыздар менен сизге ыйгарып коелу. Албетте, бул белек сизди көбүрөөк эмес, үйдө жеңемди көбүрөөк кубандырат деген ишеничтебиз, анткени бул каражаттардын баарысы үй тирикчилигине гана керектүү каражаттар. Фея сода маркасынан сизге бул белектерибизди ыйгарып. Биздин үйдү көрүп алдыңыз, келип туруңуз. Сүйгүч теле көрүүчүлөр, «Салам, Кыргызстан» түнкү шоу программабыздын мейманы, кино темасында бизге жакшынакай маек куруп берген Эрс Абжапаров мырза болуп кетти. Кол чабыңыздар менен узатып алабыз. Урматтуу кыргызстандык айымдар, ар бириңиздердин үйүңүздөрдө тазалык кааласаңыздар, идиш аягыңыздар таптаза жана жыттуу болсун десеңиздер, биздин Кыргызстандан чыккан Фея глицерин кошулган идиш жуугуч алыңыздар. Ар дайым үйүңүздөрдө тазалык жана сулуулук болсун. Фея! Өзүң көтөрбөгөндөн кечке сүйлөй бересиң. Ушудан алгыла, жакшы экен, оор экен. Уф, зеригип кеттим. Тайже, кел, экөөбүз ойнойлу. Жок, мен идиш аяктарды жууп атпаймынбы. Фея бальзам оңой эле колдун көркүн ачып, аны жылмакай кылат, ошону менен бирге идиштердин да көркүн ачат. Вау, жылтырап калыптыр го. Бул да болсо Фея бальзамдын керемети. Тазалык үчүн бир гана Фея бальзам. Азыркы келе турган коноктордучу, мына биз жаңы эле Эрнис байкени узатпадыкпы. Эрнис байкени келатканда ушундай сүйүмкө туруп, кыйкырып тамагымды айырып албадымбы. Азыр келген коноктордучу. Сен ошондо кыйкырып тамагыңы айырдыңбы? Ооба да. Чын сүйлө. Анан каяктан кыйкырды? Тамаша, сүйлөй бер. Азыркы келе турган коноктордучу мындай көбүрөөк тамашалап, көбүрөөк тийишеличи. Эмнеге? Эми биздин тең туштар да. Ким тең тушуң, ким эле сен? Съездбек Искеналиев. Бирөөчү? Бирөө сенин тең тушуң. Ким ал? Асема деген. Ооба, достор, замандаштар, сүйүктүү теле көрүүчүлөр, «Салам, Кыргызстан» түнкү шоу программабыздын кино темасынын, албетте эле, киного аябай чоң тиешеси бар белгилүү актер, белгилүү актриса жана албетте эле мыкты ырчылар мейманга келишти. Кол чабыңыздар менен тосуп алыңыздар: Съездбек Искеналиев жана Асема. Дагы бир ирет кош келиңиздер. Көпкө күттүрбөй төрүбүзгө чакырабыз. Келиңиздер, өткөрүңүздөр. Кош келипсиңер. Асема. Саламатсыздарбы, куш келипсиздер, улуу урматтуу. Ай, куда, кудагыйлар, бийлеп келгиле, бийлеп келгиле деп. Кош келипсиздер. Кандай келип алдыңыздар? Жакшысыздарбы? Үй бүлө тынчпы? Бала чака дегендей. Жакшы, жакшы. Сүйлөй бериңиздер. Бет туруп эле өзүңүздөр чай куя жөнүндө. Өзүңүздөр жөнүндө сүйлөй бериңиздер, кеңири сүйлөңүздөр эми. Биз экөөңүздөрдү негизи кино жаатынан көргөнгө чейин сольный карьераңыздарды көрүп жүрөбүз. Бүгүнкү эфирибиздин темасы кино болгон үчүн, кандай болуп, эмне себептер менен кино тармагына кирип калдыңыздар эле? Кыздын кырча чуулу деп туруп, Асемадан баштайлы. Асема айым, келиңиз, андан соң улантмакчыбыз. Киного мен ошо жаш кезимден эле иштейм. Бир аз да болсо тыйын таап, өзүмө мындай. Кинодон тыйын табасызбы? Жок, киного кандай келдиңиз деп атпайбы. Анан Тыйын таап алып, анан келдиңизби? Жок. Тыйын жокторду киного киргизбейт бекен? А кино каякта экен, мен барып иштейин. Силер суроолорго жеп салдыңар. Жок, айта бериңиз, ушу кино жаатынан кандай келип сүйлөп калдыңыз? Отурсун, жооп берсин. Бийиктик баспасына келип иштеп калдым. Анан ошол жактан Шазада деген байке менен табышып калгам. Ал Шазада Эрнест Абдыжапаровдун аяш баласы болот экен. Ошол аркылуу ошо Боз салкынга барып калдым. Боз салкын кино тасмасына тартылып калдыңыз, э? Негизи режиссер деген бул кинону жазып, мисалы, сценарийин жазып, баарысын даярдап бүтөрөт да. Бирок ошол кинону дагы ийине жеткирип ойноп, ошончолук бийик деңгээлге, элдин жүрөгүнөн орун таптырыш үчүн биздин кыздар, биздин жигиттер, актерлор, актрисалар жакшы ойносо, ошол бийик деңгээлге чыгат. Ошондо биз Боз салкынды экөөңүздөр ошонун ийине жеткирип, бул айылга барып туруп турмушка чыгып кетип, сен барсаң болсо мен чыкпайм деп каадаланып, ошо кызыктуу кылып, аябай жакшы кылган да. Ошондо эмне, сен муну алдырып бердиң? Эмнеге анчалык адам? Мен алдырайын деп эле. Жанагы менен жанагы каяка кетип калдың? Аяка эмне бардың деп, мен кайра жакта. Бул темсилеп эмне жүрөт аркаңан ал жакта? Сен бул баягы шаардык кыз, ичи таптаза, оюнда жаман ой жок, сени менен барды да. Сен муну жаман кылдың го, эмнеге? Азыр ушул учурда биз Гүлжананы токтотуп кое койсок, мушташып кетиши мүмкүн, салып салышы мүмкүн. Келиңиз, сизге, сиз жооп берип. Киного кандай болуп жол таап калдыңыз? Балким, ошол эле Эрнст мырзанын аяш уулу сизди да таап алдыбы? Аябай тапкыч мырза, балким, ал. Жок, мен «Жүрөккө жүрөк» деген клибим бар. Ошонун алгачкы баягы элге чыга баштаганда, элге атым таанылып, «Эсимде» деген ырлар менен таанылып, анан ошол учурда ошол клибинен Эрнст Абдыжапаров агайга Тынчтык Кожобеков менен жакын досум, ошол жигит мага баягы экран аркылуу көрсөтүп, ушуну кино көрбөйсүзбү деп. Анан ошол учурда Карчы кекештенип калды, сен келип эле коркутуп салып. Мурат. Сүйлөй бер, сүйлөй бер. Апаптап коюңуз. Ошо мени карабай, жалаң сени карап сүйлөп атат го. Мени карасаң. Келиңиз. Анан ошол «Жүрөккө жүрөк» аркылуу келип калдым. Анан баягы ошол учурда Мураттын, баягы Мурат Каарманга, Боз салкындагы ошого Каарман издеп атышыптыр. Анан баягы баары шай келишти окшойт. Эрнст агайдын баягы оюндагы актеру табылдыбы, балким, ошо чакырып. Анан бир эле сенби же кастинг болду беле, көп актерлор? Жок, ага чейин бир жыл мурун эле болгон негизи, а бирок башка бала ойномок экен ошо Мураттын ролун. Сезбектин ордунда бир бала болчу да, ал бала деле жакшы аткарчу. Анан мен ошо Эрнст агайга бир ыры бар эле да, «Эсимде» деген ыры бар, ошол ыр менен мен ооруп калган элем да. Анан ал ырды Азыр жакшы болуп калдыңбы? Жакшы болуп. Дагы эле ооруп атасың? Жок, дагы деле Каерден угам. ооруп калдың ошол ыр менен? Негизи ал ыр менен өзүмдүн эстей турган нерселерим бар да, ошон үчүн ооруп калдым. Эми жаш кезекте болот да. Азыр карып калыпсың, эми азыр улгайып калыпсың анча эле деп эле. Эмнени талашатсың, келиңиз деп. Анан ошол ыр жагат, ошол ырды угуп көрбөйсүзбү, Эрнст агай, ошол кыргызча бир ыр керек эле деп калды да. Ошо кинонун ыры. Анан ошол ырды сунуштасам, мен укпаптырмын деп калды. Анан кийинчерээк мага мынтип атпайбы: «У меня сюрприз», — деп атпайбы. Анан эмне сюрприз десем, «Главный рольго знаешь, кто пришел?» — дейт. Анан кто пришел десем, «Съездбек Искеналиев сам пришел», — деп. Анан мен бийлей калды. Съездбек келди. Съездбек Искеналиев келди. Анан кийин ошентип таанышып калганбыз, ошентип Боз салкынга тартылып калды. Тамаша. Эми ошол Боз салкындын тарыхы жөнүндө мындай кеңирээк айтсаңар. Кайсы жеринен кыйналдыңар, кайсы жеринен жыргап аткардыңар, кайсы жеринен эсте каларлык жерлерин айтып берсеңер. Аягында жана камчы менен сабашыпкан жер дагы оор болгон. Ошо чын эле. Ооба, биринчисинде бизге атайын линолеумден мындай маечка тигип берген ичибизден, мындай ичинен оорубасын депчи. Анан андан кичине ролго кире албай койдук. Андан кийин экинчисин аны чечип, анан жибек камчы да жасап берди да баягы. Анан анда дагы ролго кире албай, анан кайыш менен чын эле согушкула деди. Аябай сабашып. Денеңер көк ала болду беле? Бирөөнүн көзү көк, бирөөнүн оозу көк болуп. Эрнест байке берки Сагындын кулагына шыбырап коюптур. Кийин уктум аны, баягы кичине катуураак чаап, ролго кирбей атат. Анан катуу согуп дегенде чын эле согушуп кеткенбиз ошол күнүчү. Андан эң башчысы, бүттү съемкачы. Бүткөндөн кийин Сагын экөөбүз ушундай отурабыз. Анан туруп алып: «Сенин канча жериң көгөрүптүр, менин могул жерди төрт беш жолу чабыпсың удаа удаа», — деп. Анан менин ошондо могу көзүм ээрдин кашын сүзүп алгам, моундай көгөрүп кеткен көзүм. Сен мындай кинодо эмес, жашоодо эле мындай жакшы эле мушташасыңбы? Жок. Мушташа албайсың? Мушташа албайм. Качып кетесиң? Ооба. Молодец. Мушташып көрбөйсүңөр? Жок, экөөңүз жа Гүлжайна менен. Жок, Гүлжайна күчтүү болуп койсун. Жок, мен салса бүктөсөт. Азыр. Ошол. Ошо. Мен мындай, мен аябай назик эле күлүп аткам да, өзүмдүн күлкүм чыгып кетпедиби деп. Эң мындай жыргап, мындай кыйналбай аткарган жериңиз кайсыл жер болгон? Биз аябай жыргаганыбыз жана Асеманы жаңы үйгө тааныштырып алып келаткан Гүлмира Турсунбаева эжекебиз аябай сонун кылып, ушул айылдын маданияттуусу бизбиз деген жеринде тим эле ошол. Ошол жердеги кадрды мен талкуулагам да. Баарыбыз жыгылып, укмуш ойногон да. Иш кылсачы, аны баягы ошол учурдагы, негизи азыр кинону көргөндө, ар бир кадрды көргөн сайын мен үчүн бир жакшы эсте кала турган бир кадрлар көз алдымдан өтүп турат да. Асеманын Боз салкындагы биз ийгиликтерин жакшы билебиз. Асема ошол Боз салкын кино тасмасында аябай жарыктыкты чачкан. Боз салкынгачы, Боз салкынды боз салкын кылып ойногон азаматсың. Акыркы убактарда биз сенин өзүңдүн жаратып, өзүңдүн жүрөгүңдөн чыккан кинолорду дагы көрө баштадык. Өткөндө атайын мен 150 сомго билет алып, мен сенин киноңду көрүп келдим. Ушу 150 сомду алып кел. Ушу сенден берди. 150 сомдун кайра деп атканына караганда, кино жакпай калды окшойт. Кандай дейсиз? Жок, өтө бийик деңгээлде экен. Мен дагы 150 сом берип кирем ошо киного. Бирок биринчи Кино 150 сомду ошо бер деп кинонун коет. кайсы жери жакты сага? Жашоо жакшы, ошону жакшы жакшы кылып жашаш өзүбүздөн дегенди эле түшүндүм да мен. Ошондойбу? Боз салкын жөнүндө кичине маалымат бер дагы, анан Көк жалга өтсөң. Макул. Боз салкында ошол эле суроого жооп берейин. Эсте калган кадрлар, эсте калбаган, ой, жакшы. Калбай калган кадрлар. Күлкүмүштүү күндөр. Эсте Негизи калбаган эле кадрларды айтып бербейсизби? Кайсы кадрлар эсте калбай калды экен? Эң эсте каларлык күндөр бул жана мен тоодон чуркайм го, бийлеп чуркайм го. Ошондо биринчи жолу мага задание берген жок да агайчы. Мага мынтип эле айтты да: «Сен азыр мындай боштондукта жүрөсүң, как будто мына ушундай кысылып, бугуңду ачкың келип атат, ушундай бир башка эле чөйрөгө келип, анан кийин жалгызсың», — дейт да. «Вот жалгыз болгондо адам жиндейт», — дейт да. «Эми ошону ачып бер», — дейт да. Биринчи жолу ушундай болду да. Өзү айтат эле да: «Сен мынтишиң керек, анан мынтишиң керек, ыйлашың керек, анан айтышың керек, анан мынтип туруп карашың керек», — деп айтат эле да. А бул жерде просто задача коюп койду да. Тартактап бийледиң. Анан ойлонуп аябай, а эмне кылайын десем, «Не знаю, сама давай думай», — деп койду да. Анан кетип калышты. Эч ким жок, чын элечи, эч ким жок. Талаада өзүң жалгыз жүгүрө бердиңби? Койлор эле. Ити менен. Ит бар, койлор бар. Жок, эч ким жок. Операторлор каяктан келди? Оператор менен Эрнст агай, оператор менен Эрнст агай бир 300 метрби, 500 метрби, алдабасам, алыс кетишкен да, ошону алыстан тарталы депчи. Анан ойлонуп атам, эмне кылам. «Давай, пошел», — деди да. Анан кийин дардалакташ керек да. Анан кийин чуркап баратам, эмне кылаарымды билбей. Анан наклон да мындайчы, аябай баттан чуркап, эмне кылаарымды билбей. Анан кийин ошол жерден бийлеп, көлөчтөр барат, жинди болсом. Анан кийин бир маалда карасам, оператор менен Эрнст агай жок, камера эле турат да. Экөөнү нары карап каткырып атышыптыр да. Көрсөчү, эмне болду экен, азыр келип урушат болду экен десем, жок, келип: «Молодец, вообще шикарно, супер, каяктан?» А эмнеге жана бийди ким, ошондо Эрнст байке айтты беле же өзүң эле ошентип? Эчтеке деп айткан эмес. Жок, ал бул деген жалгыз калганда эч ким жок да. Демек, Асема постоянно ошондой бийлейт. Ошону сурайын. Үйүндө дагы. Дискотекага барганда эле ушинтип бийлейсиң, тойлордо монтип эле? Жок, ал жерде киши бар да. Жалгыз калганда ушундай бийлейсиң? Жок, эми мен жеке жашоомду айтпай элемин кандай болот экенин. Жок, мындай ошондой, мен эмнегедир ошондой көрдүм да. Жалгыздыкта мындай бук болуп ачылганда, ушундай суктанып, ушул биздин жаратылышка. Муратка жини келип атканда, э? Жини келип отуруп калдым да. Анан кийин эми ошол жигитти сүйүш керек, жигитти сүйүш керек болуп атат, жигитти күтүш керек болуп атат. Анан ошону түн эми кичине общение кылып атабыз да ал жигит менен дачы. Актер өзү негизи сиз бүткөнсүз да, э, актерский эмеңиз бар? Жок, мен кийинчерээк бүттүм. Кийин бүттүңүз. Бүт эмени, ролду, кандай роль берсе, ошону ойнош керек да. Сизге, мисалы, сойку кыздын ролун берсе, ойнойт белеңиз? Мен мусулман болгондуктан кийин ойнобойт болчумун. Асема Съездбек. Салам, Кыргызстан! Кечки шоу программабыздын татынакай бир салты бар. Биздин жылдыздуу меймандарыбыз менен азыр жаштар өзгөчө түрдөгү сүрөткө түшкөн келген. Селфи деген. Азыр чогуу баарыбыз селфиге түшөлү. Андан соң социалдык тармактардан Инстаграм, Фейсбук, Одноклассникке «Салам, Кыргызстан» ТВ шоу деген баракчага кирип, бул сүрөттөрдү көрүп, комментарий калтырсаңыз болот. Жана албетте эле эң кызыктуу болгон видеолоруңуздарды, сүрөттөрүңүздөрдү бизге директке жөнөтсөңүз, балким, сиздерди биз долбоордон өзүңүздөрдү көрүп калышыңыздар толук мүмкүнчүлүгү бар. Жылдыздуу селфи. Селки. Биздин Селки. Селки. Сиздер Селки, селки деп коет. селки. Анда сиз үчүн селки деп коелу. Баарыбыз батабызбы? Ооба. Батабыз. Келгиле, селкилдешели. Селкилер жакыныраак отургула дебейсиз. Мен могул жака жылып алайын. Мынакей, мындай отуралы. Мен көрүнбөй калдым. Баары көрүндү окшойт. Бир, эки, 75. Татынакай селфиден соң жыйынтыктоочу суроо: Кыргызстан сиздер үчүн бул? Кыргызстан бул биздин мекенибиз, Кыргызстан биздин келечегибиз, Кыргызстан биздин балдарыбыздын, укум тукумубуздун келечеги. Деги эле Кыргызстан бул биздин сүйүктүү мамлекетибиз. Сизге Кыргызстан бул сиз үчүн эмне? Кыргызстан, деги эле бул жерге келип кеткен коноктун баары эле Кыргызстанга тиешелүү жакшы сөздөрдү айтып кетсе керек. Мен да ошолорго кошулам. Бирок Кыргызстан бул мен үчүн кайталангыс менин өлкөм, менин энем, ошол да. Ал эми келиңиздер, биз азыр оюнубуздун шартын сахнадан түшүндүрүп берели. Сиздерди сахнага чакырабыз. Сиздерди биз бул тарапка коелу, анткени экрандан сиздер көрүшүңүздөр керек болот. Сүйүктүү теле көрүүчүлөр, дагы бир ирет эскертип кетели: Биринчи коомдук каналда «Салам, Кыргызстан» түнкү шоу программасы уланууда жана биздин жылдыздуу конокторубузга азыр канчалык деңгээлде жакшы, мыкты актер болгонун чогуу текшерип өтмөкчүбүз. Сезбек мырза, эң алгач сизден баштайлы. Азыр экрандан биз видеонун фрагментин коебуз, кыска. Бул аябай өзгөчө үндөр менен коштолгон кино. Сиз дароо өзүңүз окшоштурганга аракет кылыңыз. Сүйлөштүк. Келиңиз, видеого көңүл бурабыз. Surprise? Болду, ушул жерге чейин. Мен эми муну боз салкынга салыштырып коеюн. Боз салкынга салыштырып койсоңуз болот. Ортого чакыралы сизди. Эң алгач келиңиз, ортого чыгыңыз, бул тарапка караңыз, андан соң окшоштуруп бересиз. «Салам, Кыргызстанда» Сезбек Ли болмокчу. Баштай берейинби? Сагын. Азаматсыз. Ал эми Сезбек мырзаңга жакшы окшоштубу же окшошпой калдыбы? Азыр ушул учурда Инстаграмга кирип, «Салам, Кыргызстан» ТВ шоу баракчасында комментарийлерди жөнөтүңүз, биз дароо эле окуп турмакчыбыз. Сизге дагы бир өзгөчө, башкача кино даярдап койгонбуз. Бул тарапта сизге биз, Сезбек мырза экөөбүз эки тараптан жардам берип турабыз образга кириш үчүн. Эң алгач Советтер Союзунун кинематографиясынан эң бир шедевр киносуна көңүл буруп, анан аткарганга аракет кылыңыз. Сиз ортодогу актер болосуз. Ал эми ушул учурда, Гүлжайна, сиз тыттык машинада айдап бараткандай ойноп коесуз. Сүйлөштүкпү? Келиңиз, А силер ортого мени келиңиздер. карап турасыңар. Экөөбүз эки жактан карап турабыз. Биз даярбыз. «Салам, Кыргызстан», Асема, кыргызская пленница. Мен бул жактан кетип атканда элестетесиң, э? Мен ошондо көзүм кыйшыйт. Мынтип карап кетип. Бул жактагы, тияктан келаткандай элестете бериңиз. Сүйлөштүкпү? Алдыдан келаткандай. Бир кол чабуулар. Телекөрүүчүлөрүбүз даяр, биз баштадык. Пип, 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 жакшылап, пип. Пип. Асема айымды, рахмат. Асема айымды аябай машина урганы келатса, бул жыргап атат. Келиңиздер, азыр сиздерге мүмкүнчүлүк берели. Сезбек мырза, Асема, күйөрмандарыңыздарга жана албетте эле «Салам, Кыргызстан» Шоу программасынын теле көрүүчүлөрүнө каалоо тилектериңиздерди, кайрылууңуздарды айтып алсаңыздар болот. Элибизде тынччылык болсун, аманчылык болсун, Кыргызстаныбыз өркүндөсүн, гүлдөсүн. Ушундай жакшынакай кечки шоулор, ушундай жакшынакай программалар ар дайым өсө берсин. Баарыңарга даңгыр жол каалайм. Рахмат. Келиңиз, Асема. Мен дагы жакшы тилектерге, жакшы сөздөргө кошулам. Эң негизгиси, ден соолукта бололу, аман бололу, баарыбыз бирге жүрөлү. Кыргызстан үчүн ар бир адам патриот болсун. Ал эми сиздер үчүн демөөрчүбүздөн даярдалган белегибиз бар. Бул белектер Кыргызстанда жасалган үрүн, «Фея» соода маркасынан үй тиричилигине эң керек боло турган каражаттар. Каражаттарды сизге керек болот. Кол чабуулар. Келиңиз, Асема, буну биз сизге тапшыралы жана албетте эле экөөңүздөргө тең бирден болуп сизге чын беребиз. Азыр тиги тараптан күтүп атат. Сезбеке, меники жокпу деп калбасын, беребиз. Жылдыздуу меймандарыбызды кол чабыңыздар менен узатып алмакчыбыз. Асема, Сезбек, чоң рахмат. Көрүндүң мага көз кырын салып, көңүлүм сага бурула калып, сезимим козгоп, кай жака кеттиң, кай жака кеттиң? Асманда учкан жылдыздай жанып, жымыңдай жылдыз, карайм жай гана, супса көрүнөт сенсиз айлана. Жымыңдай жылдыз, карайм жай гана, супса көрүнөт сенсиз айлана. Карайм эмнеге, издейм эмне эле, турмуштун таттуу сүйүүсү беле? Таттуу кыялга байланып жүрөм, байланып жүрөм. Күлгөнүң назик, ай жымырайт денем. Жымыңдай жылдыз, карайм жай гана, супса көрүнөт сенсиз айлана. Жымыңдай жылдыз, карайм жай гана, супса көрүнөт сенсиз айлана. Артка койсоң, артка койсоң. Мынакей, мына. Моуну кара, моуну кара, моуну кара. Жок, Съездбектин турганын кара. Мага могу сүрөт жакты, могунусу анча жаккан жок. А эмнеге? Эрнис байке эмне болуп калган? Эрнис байке болгон ошол, эмне кылсын анан? Аны укса деген жаман болот. Эми укса жаман болгондо, эмне, Эрнис байкени мен жасаптымбы? Эмечи? Бул жерде Асема эмне болуп калган? Менин менен тиги элдин көзүнчө монтип эле сулуу көрүнөт эми, кебетесин карап, мынтип калып турган. Ушул сүрөтүн эмеге коюп салбайлыбы? Ушусун эле, ушусун, могусу аябай жакшы экен. Буту кантет, ипичке болуп, айланайын. Сени карачы, алдан Асема жаныңда кичинекей кыз болуп. Койчу, койчу, Назира. Бирок сенин прическаң. Өзүң эле жакшысың. Асема татынакай эле түшүп атпайбы. Мынакей, могу сүрөтүндө татынакай эле түшүптүр мисалы. Жок, мага мунусу жаккан жок. Съездбекти айтам, жана боз салкында апара эле, бияка келгенде азыр толуп кетиптир. Бочка болуп калыптыр го. Кой, кичине мындай толмош десең, бочка десең, таарынып калат. Ой, кыргыздын баары эле бочка деп айтат го семиздерди. Ал орустар айтат бочка деп. Мынакей, могусу да жакшы экен, э? Кайсы? Мына, Сезбектин ушусу жакшы чыгыптыр, э. Мага монун көйнөгү жакты. Инстаграмга жакшы турбайбы? Мен мурда кирчү эмесмин да. Кел, дагы бир. Жүрө берген экенмин да, кел. Дагы бир түшүп алайлычы, мындай күлүп түшсөң, эй. Бүгүнкү биздин эфирибиздин күйөрмандары, теле көрүүчүлөр, 45 мүнөт бою сиздердин кызматыңыздарда «Салам, Кыргызстан» түнкү шоу программасы болуп кетти. Жана биздин долбоордун алып баруучулары Назира Жетигенова, Гүлжайна Атаканова. Жана ошондой эле Санжар Санжар Мыкыев. Так, бир жумадан кийин көрүшкөнчө саат саламатта калыңыздар. Эстетип кетели, социалдык тармактарда биздин баракчаларга кирип, комментарийлерди калтырыңыздар. Сиздердин сөзүңүздөр биз үчүн аябай маанилүү. Биз сиздер менен коштошпойбуз. Кайрадан аманчылыкта, эсенчиликтерде, саламатсыздарбы деп жолугушканга чейин сак саламатта туруңуздар. Бар болуңуздар, аман болуңуздар, кайрадан көрүшкөнчө. Сүйүктүү туугандар, так бир жумада көрүшкөнчө сак саламатта калыңыздар. Салам, Кыргызстан!